2021-жылдын 1-2-май, ишемби жана жекшемби күндөрү Аалымдар кеңешинин мүчөсү, устаз Садыбакас ажы Доолов Кыргызстандан Москва шаарына, тагыраагы Шереметьево аэропортуна учуп келип, ал жерден ноокат коомунун жетекчиси Толкунбай Ахматович, орун басары жана жердеш байкелер жакшы маанайда тосуп алды. Москва шаарындагы Проспект Мира көчөсүндөгү Борбордук мечиттин жанында жайгашкан мейманканага алып келип жайгаштырышты. 1-май күнү кечинде ифтар маалында أشهد أن لا إله إلا الله. 600 кишилик ресторанга ноокат коому тарабынан уюшулган чакан ооз ачыруу ифтарлык программасына катышып, мекендештерге жакшы насаат кептерин айтып, ыйык Рамазан тууралуу кенен баян кылып берди. Ал күндүн темасы «Рамазан айынын орозосун оңолоюн деп тутуп жатам» деген темада баян сабак болуп өттү. Ошондой эле мекендеги оор кырдаалда кайтыш болгон жарандарга Куран окуп, жалпы дуа кылып, الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله. Мекендештердин диний жүрөк өйүгөн суроолоруна жооп берди. Иш чара соңунда айылдаш дос жарлары чакырып, конок кылып сыйлашты. 2-май күнү Москва шаарын айланып, иштеп жаткан кээ бирки жердештерге зыярат кылып, накыл сөздөрүн айтып, көңүлдөрүн көтөрдү. Ошол эле ооз ачар аземи Москва шаарындагы жергиликтүү диний уюм «Надежда» жана ноокат коому менен биргеликте 650 кишилик саамалыкка катышып, бир сааттан ашуун баян кылып, диний уюмда окуган окуучуларды, ар тараптан келген студенттерди куттуктап, أنا اسمي حبيب، أنا من الصومال، أدرس جامعة المهندس المدنية في روسيا يسمى MGSU، وأنا أشكر لكم شكرا جزيلا، شكرا جزيلا على دعائكم هذه. Жалпы конокторго, уюштуруу комитетине, демөөчүлөргө дуа кылып, башка ресторанга конокко чакырылып, ал тарапка жөнөп кетти. Эртеси 3-май күнү эртең менен кайра уюштуруучулардын коштоосунда мекенге сапар тартты. Жараткан Аллах Садибакас ажы устазыбызга мекенден алыс жүргөн жердештердин атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Дайым сизди, мекендештерди көп-көп зыярат кылып туруңузду өтүнөбүз. Сизди терең урматтап, сыйлап, ноокат коому, Москва шаары.